ушул болгон кырсыкта биринчи очередь водитель сен малсың. Анткени сен за рулем кетип бартасың. Пешеходный знак турат, и плюс жаңы зебра турат. И самый главный справа кара машина токтоп турат. То есть токтоп атканын сен көрүшүң керек болчу. Анткени сен конкретно тупой болгонуң үчүн либо көрбөй калдың, ал машинанын токтогонун байкабай калдың. Сен бирок байкабай калганың ошол сен 2 эсе күнөөлүүсүң. 2 эсе сен тупойсуң. Анткени сен айдап баратканда алдыны карап барышың керек, знакты байкашың керек, зебраны байкашың керек, машинаны биринчи очередь байкашың керек токтоп атканын. И жай өтүшүң керек, чтоб бирөө чуркап чыга калбасын деп. Вот сен конкретно попал. Пешеход тоже күнөөлүү. Анткени пешеход сол жакты карайт. Кара машина токтогонун байкады, это понятно. Бирок кара машинадан өтөйүн деп атканда дагы бир жолу сол жакты караш керек пешеход. Ошол нерсени, ошол эки адам. Водитель дагы и чуркап чыккан адам дагы өзүнүн балдарына, жаш өспүрүмдөргө ушул нерсени жизнь үйрөткөн эмес булар. Эгер булар ошону үйрөтүп жүргөн адамдар болсо, өздөрү мындай кылбайт эле. Анткени механизм ошондой да. Сен эмнени үйрөтүп атасың, ошону сен кыласың анткени. То есть ошону сен хочешь не хочешь, какой-то бир процент, көбүрөөк процент сен ошону кыласың. Анткени механизм ошондой болуп жаратылган адам өзүчө. Топту мондай эле стенкага чапсаң, кайра өзүңө келет деп коет го. Вот. Водитель конкретно наказаниясын алышын үмүтүбүз бар. Конкретно наказание алыш үчүн. Ошон үчүн пешеходдон вообще шашпай чыккыла, керсейип чыккыла. Шашпай, токтоп, карап, далалактап чуркайсыңар, тезирээк өтүп кетсин тигил машина деп. Ушундай да болмок беле. Сен өзүң ойло да,